Кетти мынакей. Мына жерге талда бир жакшы аттын баласы, кол бала, энчи кулун дейт. Өзүбүздүн бээден, короодон чыккан деп ушул жерде тарттырып атат короздун тайлары. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, ушундай бир чоңун, кыргыз жылкынын чоңун издегендерге таратып өтүңүздөр. Өспүрүм маалыматын баштайбыз. Атасынын дагы сүрөттөрүн кошуп коем, атасы да жакшы ат деп атат. Ороз иним, тайдын маалыматын бере берели. Аттын немеси бул ушу Кара Алмада Чимберди деген аканын атынын баласы. Ошондо бир жыл бээлерди үйүргө берип, ошондон түшкөн кулун. Энеси өзүмдүн бээмдин баласы. Жашы болсо ушу май этегине, кудай кааласа, бышты болот. Майда этектетип 3кө толот. Ооба. Тезби мынандай? Скорость ошо полный тез эми. Тарбиясы жакшы эле. Минип кыйла Жакшы. такшалттыңбы? Ооба. Жакшы. Жакшы бир адам колуна барса, тарбиялап алса, жакшы эле ат болот, кудай кааласа. Бою канча чыгат, иним? Бою ушу 1.60 чамалап чыгып калса керек көз өлчөм менен. Бойлуу экен бирок. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолук баардыгы да жок, кудай кааласа. Жакшы экен, иним, бул кашка өспүрүмдүн баасы канча? Бунун баасын долларга 7000, сомго 590 000 деп атам. Жакшы экен. Кам болот. Кеми болот, э? Ооба. Энеси дагы жакшыбы, чоңбу? Энеси да чоң, жакшы. Ошо сүрөт, видеолорунан Кошуп коебуз, э? Кошуп коебуз, тай кулун кезиндегиси, энесиники. Жакшы экен. Кайсы номурга чалабыз? +996 772 772 22 22 97. 22 22 97. Бери жака кайтарчы, Мелис, жакындан тартайын. Жазга барып пышты болот экен. Жана биз аттар асы болгуча тай дей берип көнүп калганбыз го. Туура түшүнөсүңөр, э? Өспүрүм экен. Төштү туяктары, кабак башы, баштын чоңдугуну байкаңыздар. Арт жактары, бою дагы жакшы экен, бойлу. Азу пазудан ит немеден тиштерин көрсөтүп коеюн мына. Арт жактары. Мелис, могу жака дагы айдаш, арт жагын көрсөтөлү. Соорун, узундугун, белин, суагайлыгын. Болду, кайта бер. Жерге тал, туугандар. Жалал Абад областы, Сузак району, Жерге тал айылы. Кимге жакса, кабарлашыңыздар. Калган маалыматтар телефондо болот. Бери кое берчи, Ораз. Неме? Мелис. Болду, жарайт. Ушул өспүрүм болду, туугандар, бүгүн.